Ассаламу алейкум туугандар. Предпринимательство боюнча эмнеден башташ керек, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек дегендер суроолор көп болот. Туугандар, бүгүн аябай жакшы бир нерсе айтайын дедим. Көпчүлүктөн байкадым, анализ кылдым. Анан сөзсүз эле ишкерликте эмес, сөзсүз эле иш кылып байыганда эмес, ошол эле учурда коомчулукта, достордун арасында, курбулардын арасында кандай профессия болбосун, низкий уровень заработок болобу же көп акча табасыңбы же орточо табасыңбы, айырмасы жок. Бир жакшы бир фундамент бар да адамдачы. То есть эмне мүмкүнчүлүгүң болсо, ошондон ишкерликти кыл дейт го. Мен азыр колумда эмне бар дегенден башташ керек экен да. Бирок бул нерсе, мен айта турган нерсе ар бир адамда бар да. Мисалы, коом, достор, даже үй бүлө кандай адам жакшы көрөт? Баарыбыз тең сөзүнүн үстүнөн чыкканды, айткан сөзүнө турган адамды жакшы көрөбүз. Ошол эле учурда ишкерлик баштайм десең дагы, же жөн эле ырдайм десең дагы, же жөн эле айылда жашайм десең, жөн эле шаарда жашайм десең дагы, кандай кылып ошол жерде урмат, сыйга ээ болгондун бир жакшы жолу бар да. Бул ар бир сөзүңдүн баркын кетирбөө, ар бир сүйлөгөн сөзүңдү бир нерсени кылам десең, ошонун үстүнөн чыгуу да. Ошол эле учурда керек болсо жубайы деле жолдошун кээ бир учурда ал сүйлөй берет деп коет. Эмнеге? Анткени шылтоо айта берип, тиги уже бул айта берет, бирок кылбайт деп коет да. Ошол эле учурда көп адамдарды байкайсыңар, ал жокто деле барда деле бул айта берет деп коет да. Бул билинбеген менен бул айта берет деген сөз, бул жөн эле сүйлөй берет да. Муну менен иш кылып да болбойт, ишенип да болбойт деген сөз да. Ошонун эле ордуна бул сөзүнүн үстүнөн чыгат деген сөз бир гана өзүнө эмес, келечегине фундамент. Балдарына да фундамент, ошол эле ата энесине, керек болсо кээ бир учурда ургусуна дагы пайдасы тиет да. Эмнеге? Анткени ар бир айтылган сөздү кылган адамды бүт жерде жакшы көрөт. Ишкерлик кыласыңбы, мамлекет башындасыңбы, мамлекеттик жумушта иштебейсиңби, кайсы жерге барсаң, кайсы шаарга барсаң, кайсы тилде сүйлөсөң дагы, ар бир сөзүңдүн үстүнөн чыкканды билсең, ар бир сөзүңдү ойлонуп сүйлөсөң, жана ар бир кыла турган ишиңди айткандан кийин ошону канчалык кыйын болсо да кылганды үйрөнүп алсаң, сенин келечекке салган жолуң абдан чоң жолдон башталат да. Эгер ошону максат кылып алсаң, мен бир нерсе айттым, ошону кылам, жана кыла албасам дагы ошону кылып атканыңды элдер көрүш керек, сезиш керек, билиш керек. Бүт жон териң менен ошону өткөрүш керек да. Ошондо сенин кадыр баркың да өсөт, ошондо сени элдер да сыйлай баштайт. Ошондо сен өзүңө өзүңдүн ишеничиң да өсөт. Неге? Анткени айткан сөзүн кылган адамды сыйлабаган адам жок. Баары сыйлайт. Жаман көрүшү мүмкүн, бирок ошол эле учурда сыйлайт. Анан ишкерликти кантип баштайм, тигини кантип баштайм, муну баштайм дегенден көп адамдар сурай берет го. Ошондо ар дайым жооп бергим келет да. Азыртадан айткан сөзүңө туруп үйрөн. Айткан сөзүңдү ишке ашырып үйрөн. Айткан сөзүңдү кылып үйрөн. Анан андай адамга ишкерликте гана эмес, бизнесте гана эмес, үй бүлө да ошого зар. То есть жубайы да ошого зар да. Баласы да ошондой атага зар. Атасы да ошондой балага зар. Достор дагы ошондой доско зар. Коом дагы ошондой адамга зар да, мукташ да. Анан мукташтыкты ишке ашырсаң, мисалы, адамдар азыр айфонго мукташ болуп атканда айфон чыгарып атпайбы? Мукташтыгын кандырып атат да. Сеники болсо адамдардын аруу сезимин, мукташтыгын, психологиясын, кандайдыр бир түпкүрүн кандыра турган, мукташтыгын аткара турган адам болосуң да. Неге? Анткени сен
көп адамдан айырмаланып айткан сөзүңдү кыласың, айткан сөзүңө турасың, жана айткан бир нерсени айткандан кийин ошонун үстүнөн түшөсүң да. Ошондуктан бир эле нерсе бар, туугандар. Эмнени баштабагыла? Үйлөнөм десеңер дагы, балалуу болом десеңер дагы, бизнес кылам десеңер дагы, коомдун бир кандайдыр бир төрагасы болом десеңер дагы, эмитен эле айткан сөздүн үстүнөн чыгып, айткан сөзүңөргө турганды үйрөнсөңөр, сөзсүз түрдө келечек силердики. Сөзсүз түрдө сыйлуу адам болосуз. Сөзсүз түрдө баар урматтаган ийгиликке жетесиз да. А ийгилик деген өзү ар кандай да. Кээ бирөө үчүн кадыр барк ийгилик, кээ бирөө үчүн сахнат ырчы үчүн сахнат толгон зал ийгилик, акын үчүн окулуп турган ыр ийгилик да. Адамдардын ортосунда ийгилик качан гана сенин сөзүңдүн үстүңөн чыгып, сени барыңда да, жогуңда дагы ушул адам сөзүнүн үстүнөн чыгат деген бул чоң ийгилик. Ошондуктан өзгөчө жигиттер, айткан сөзүңөрдүн жерге калтырбагыла, айткан сөзүңөрдү шамал кылып учур үйбөгүлө, айткан сөзүңөрдү ооздун жел кылбагыла, айткан сөзүңөрдү ишке ашыргыла. Ошондо баары бүт дүйнө, сиз кайда барбасаңыз, ошол жер сизге жаркырап, тосуп алат.